Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан агалар, инилер! Назар Шоп Москва 1095те жайгашкан. Видеонун аягында метродон бери канча мүнөттө келет, мен сиздерге көргөзөмүн. Метродон бери 2 мүнөттүк эле жол болуш керек. Видеонун аягында айтабыз. Парковкалар бар. Машина менен келүүчүлөргө эртең мененки 10дон кечки 9га чейин кызмат көргөзөт. Инибиз өзгөчө стиль менен чыгып, өзгөчө кийимдерди алып келет, маек куруп, бүгүнкү кийимдерди тааныштырабыз. Ассалому алейкум. Алейкум. Сиздер жакшыбы? Жакшы. Иштеп атасыңбы? Сонун, жакшы барды. Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп турат. Доставкалар Ассалому боюнча алейкум. сүйлөшөлүк. Каяктан товарлар келет, кандай түр товарлар бар азыр бул жерде, ошолор кенен амандашып. Ооба, бизде шымдардын 100, 150дөн ашык түрү бар. Шымдын өзү эле? Ооба, шымдын өзү, классика, полуклассика, спорттун баардыгы биригип. Поступление негизи жума сайын жаңыланып турат товарлар. Футболкалардын баалары 690дон 3000ге чейин барат. Ар биринин чөнтөгүнө жараша ошол. Шымдардыкы да ошо 1500 рубльдан 3500 рубльга чейин, баалары ар кандай. Мисалы, бул шымдардын баасы 1500 рубль ушулар. Ушундай цветтери бар. Серый, молочный, мындай абрикос цветтери бар. Бул шымдар Бул каяктан келет? жакта классика, полуклассика. Каяктан аласың? Булар производство Кытайдыкы, фабриканыкы. Самопаш бул жакта Бишкектики, өзүбүздүкү бар, ушул жердегилер. Калган баардык ушул жерде турган кийимдердин баардыгы автомат менен тигилген, фабрика. Эми буга чейин баягы самопашты көп сатып көрдүк, бирок баягы фабрикага жетпейт экен да. Тигилиштери, материалдарычы. Ошого азыр биринчи фабрикага басым жасап, фабрика менен иштешип атабыз да. Себеби самопашта кээде ар кандай кемчилик болуп калат, мондай ниткалар чыгат. Материал кээде начар болуп калат, арзанына качыпчы. А Кытайдан бир көп болсо 300, 400 рубль кымбатыраак сатабыз. Ото кийинки дальнейший клиенттерге ишеничтүү болот да. Кайра кийин келип постоянно бизге кардар болгонго. Россия боюнча жеткирип берем деп калдың. Кандай жеткирип бересиң, ал жактар кандай сүйлөшүлөт, эгер чак келбей калса, кандай болот? Биздики ошо Буга чейин мындай проблемалар болбоду? Проблемалар аябай көп болгон. Ошол биз азыр 3-4 жылдан бери иштегенге бир аз тажрыйба алып калдык. Кечки саат ошо 9дан кийин доставка кызматыбыз бар, саат 12ге чейин метролорго чейин жеткирип беребиз. Адрестерге эмес, метрого чейин эле, метрого Эмне чейин. алса, жеткирип бересиң мисалы? Эмне алса эле, ооба, эмне Любой эле нерсе алса. Ооба. Азыр көбүбүз, кыргыз туугандар, саат 9дан кийин бизди алып калса, көбү 10до чыгат да жумуштанчы, биздики 9до жабылат. Метрого чейин 290 рубль, ошол жерге жеткирип беребиз өзү чактап. Анан бул жерде башка областта, Питер, Ростов, башка областтардан заказ беришет, бирок көбү сурай берет да. 10 адамдын тогузунан ушул суроо келет: туура келбей калса размери, эмне кылабыз, возврат болобу депчи. Биринчиден, өзүнүн так размерин, анан боюн айтса, так боюн, анан салмагын айтса, биз ошол так размерин салып жибере алабыз. Мисалы, клиент бизге МК размер заказ бериши мүмкүн, а бул жерде бул МК менен бул жактан могу МК футболка, бул МК футболка үчөө үч башка, анткени үч башка цехтен тигилген, үчөөнүн айырмасы бар: бирөөсү чоң, бирөөсү кичинекей, бирөө ортосу. Анан баардыгы эле МКны берсең, любой адамга туура келе бербейт. Ошон үчүн бизге доставка заказ берердин алдында бизге салмак менен боюн так айтса, биз так размерин уже алып жөнөтүп беребиз да. Эгер ошондо дагы бир товар жакпай калыппы же размер туура келбей калса, обратно келген доставканыкын өзүбүз төлөп, алып келип, кайра башка салып беребиз. Жакшы. Бизден келгендерге кандай өзгөчөлүк жанагылар бар, приздер бар? Сиздерден Видеонун башында келгендерге айтып жанагы болуп. скидка кылып беребиз, ошол. Жөндүү кылып, а? Ооба, жөндүү. Баштадык анда, каяктан баштайбыз? Четинен көргөзүп баштай берелик анда. Бул жакта ватниктердин 10, 12 түрү бар окшойт, ар кандай цветтеги, ар кандай фасондогу, табиттерге жараша. Ошондой эле бул жакта классикалардыкы, бул жакта да полный ушул классика, полуклассика аралаш. Бир де бир 60 түрү бар го. Ошол размерлер баардыгы 29дан 36га чейин. Рубашкалар бар экен, а, могу? Рубашка, бул жакта эки цвет бар. Ушундай жеңи кыскалары бар, мындай жакасы замочка менен, үч цвети бар. А бул жакта холодок. Сен башка дүкөндөргө айырмаланып, өзгөчө стиль менен жана кыласың да, кимдерди жана кыласың, образдарды даярдайсың. О, мага Каяктан идея келет? суроо көп келет да эми ушу Жаш кийимди молодежь издеген нерсени тапса болот да эми именно сенденчи. Ооба, негизи мага магазин ачканга жардам бербейсиңби же ошо айланабыз дагы, кийим саткандар деле сурайт: «Кийимди каяктан алдың, поставщигиңди сатпайсың же көрсөтпөйсүң», — депчи. Ошол алар алган поставщиктен мен деле алам негизи, болгону кайсы жерден алганым маалым эмес, менин оюм да, жеке оюм. Адамдын өзүнүн бир вкусу болуш керек, ичинде бир фантазиясы болуш керек. Ошол мен башка айланада кыргыз туугандар алган поставщиктерден эле алам, бирок ошол мен өзүмдүн табитиме жараша өзүм барып, издеп, таап келем да. Жакшы экен. Анан кандай өзгөчөлүк дегенди мен өзүм билбейм. Негизи мен эмнени Башкача көрсөң, болуп ошону калсын каалайсың деген. дейт го. Мисалы, баягы Пинтересттен ушундай, баягы өзүм бала кезден эле кийимге кызыгам. Анан өзүм да соодагермин негизи, семья баардыгы соодагер. Ошо кийим сатканды тандагам. Буга чейин жана сүйлөшүп калганда канча тыйын менен бизнес баштаганын айтканыңда мен чынында таң калган элем. Буюрса, бир жанагы кылалык, кенен полноценный видео кылалык, жаштарга мотивация болсун да, бизнес Кудай баштайм буюрса. дегендерге. Буюрса, көп экен негизи, качественный кийимдердин түрлөрү аябай Бүгүн көп экен. дагы жаңы поступление келди, футболка, шорттор могу жерде. 50 менен алексиңер азыр, а? Жакшы. Буякта дагы түрдүү Бул жакта дагы футболкалар баардыгы бар экен. футболкалар. Биякта Adidas, ушундай X цветте бар. Бул жакта дагы ушундай брендтердики. Бул жакта шымдар дагы бар, бул жакта кроссовкалар. Бизде кроссовкалар Канча дроп түрү бар? деп коет, дроп кызматы менен иштейбиз. Баардык качан адам келип, могу жактырып, эгер 42-размер кие турган болсо, биз эртең алып келип бере алабыз да. Кээде бул жерде складта жок болуп калат да, метрого чейин жеткирип беребиз. Эгер чак келбей калса, ошондо да возврат бар. Канча түрү бар эми сенде? Бул жерде 30-40тан ашык түрү бар го. Баалары канчадан канчага чейин болуп калат? Алары мыналар 4,5дан, 4900дөн, 4800, ушунун айланабыз да. Бул жакта классикалар бар, лоферлер цвети. Булардын тыйындары канча? Азыр популярный болуп атат го. Булар 4900дөн. Жазга дагы жакшы го булар. Производство Вьетнамдыкы. Бул жакта асты үстү костюмдар бар, азыркы Москвага сезонго ушундай. Азыр үстүн өзүнүн чалып алат, астын өзүн чалып алат. Бул жакта ушундай спортивкалар, ак түстөгү Адидас. Бул жактагы үстүңкү спортивкалар, бияк ветровка артында. Жакшы, могулордон тааныштыра кетсек. Бул жердегилер скидка болуп аткан футболкалар. Мисалы, могу бир футболканын баасы азыр 1700 рубль экен, экинчиси бекер. А, бирөөнүн алса, экинчиси бекер. Бул жерде Ушул жердегилер элеби? Ооба, экиден, үчтөн калган размерлер, ошол акыркы размерлери. Носкилерди үйүп коюпсуң. Булар оптом сатылабы же кандай? Булар жок, азыр жаңы эле келди товар, ошол бияка тизип атабыз. Эми тизилет, э? Жакшы. Биякта кепкалар. Кепкалар, шымдар, мына шым түрлөрү бар экен. Биякта двойкаларыбыз да бар. Бул жакта ошол азыр жазгы ошол шым, эң жакшы сатып аткан шымдарыбыздын бири ушул шымдар болуп атат. Карап турабызбы, бул жерден өзгөчөлүгү шорт болуп кирет да. Шым болуп барат, шорт болуп кетет экен да. Замочкадан Канча чечип бул туруп. тыйын, э? 2800 рубльдан. Еще флашовка жуп жука Шыш жеп экен, а, мындай. Шымың жоктой эле жүргөндөй болосуң да, жеңил да. Ошо шорт болот. А шымдын этеги ручной манжет, таза тартып алышып. Туугандар, ошол мен негизи ар видеолордо эле айтып келем, өзүбүздүн мекендештерди колдоп, ошол өзүбүздүн кийимдерден кийинелик, өзүбүздүн ашканаларына барып чай ичелик, өзүбүздүн таксопарктардан машина алалык демекчи, биримдикте боло берелик, ар дайым поддержкада бололу, а. Бул жакта кепкалар бар экен, кийимдин түрлөрү, шымдар бар могу жакта. Бул жакта соода жүрүп атат азыр. Жакшы, адам көп бүгүн, а. Ишиңе береке анда, ишиңе ийгилик. Инстаграмыңы жана комментарий коюп коелук, элге оң болсун, сразу кирип таанышып, метродон бери көргөзүп коеюн анда. Туугандар, 1905 бир эле выход, билесиздер. Чыгып эле оңду караганыңыздарда ушул жерден почта банк көрүнүп турат. Ушул жакта подземкадан өтөсүздөр, Электроники деген жерге барып киресиздер. Жүрүңүздөр анда. Ушундай эле келгенде Ветвом Электроники деп турат, мына көргөнүңүздөрдөй. Ушул кызыл эшиктен киребиз. Анан машина менен кесип жиберүүгө парковканы айтып коеюн. Мына бул жерде шлагбаум бар, кире бересиздер, ал жагы платный. Ушундай эле келгенде Назар Шоп дүкөнү чыгат. Киргенде бир 100 метрдей басканда келе бересиздер, туугандар. 9дан 10го чейин кызмат көргөзөт. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.